берсе да. Ооба, жашырбай эле. Азыр сурасаң, азыр айтып берет. Ушу палбан аңтарган да ошо. Аны айтты, кең болот да, аң да болгон булакта. Аны мына мен айтам. Аны мен айтам. Бул жерде аксакалдар кой жегенге жер калбады десе дагы, жок, балык бар экен, ооз тийгизебиз деп, балык, форельди кармашып атат. Анакей, форель. Маска. Аш ылдыйдан келе атат окшойт, а. Ашты даяр кылып бастырып, ылдыйдан алып келиптир, карачы. Абдрахман ака бар беле? Учаң бар, Гона мазарга жазды. Ошо жылы эле. Жаңы бала. Бул келтирип жүрүп турган аш да. Эркин акын машина бу да. Эркин акын Ноокенден эле. Ноокендин Ленин жолу айылы. Тиги турган жанакы ат майданы. Мен бир топ убакыттан бери ушул Ноокендин мыкты аргымактары, мыкты палбандары деп тартып, YouTube каналымда айтып калам эмеспи. Дал ошол палбандардын айылы, күлүк аттардын мекени демекчи. Бүгүн ушул Ленин жолдун аксакал палбандарыны, улуу муундагы абаларыбызды, агаларыбызды, ушул жердин бир кулуну, чет жерде, Кореяда эмгектенип жүргөн бир агабыз, ошол келип, баардык чоң улуу муундагы аксакал палбан агаларын сыйлап, мынау Кызыл кыштакта эс алуучу жерде чай берип атат. Дал ушул күн бүгүн биз дагы келип, мынакей, ошол аксакал абаларыбызды дагы бир ирет чагылдырып, сиздерге жеткирип, тартуулап берейин. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүп, класстан басып, каналга катталып, жакшы сөздөрдөн айта кетиңиздер. Кыргыз элинин ушундай жанагындай ата салты, ыйык мурасы, ат оюндары, палбандары менен баалуу эмеспи. Кыргыз усулубуз менен мактанабыз, күлүк ат чыгарганыбыз менен даңктанабыз, мен деген кылымга тараган палбандарыбызды даңктайбыз. Анда эмесе бүгүнкү видео ушул Ноукен палбандары тууралуу болмокчу. Кызыл кыштага карай баратабыз. Тоскоолакта токой чарбасы деп, ноунун мына ушул Кызыл кыштак айылы. Мындан туура барсаң, анау тиги турган аркайган тоолор өтө бир керемет, табияты кооз, кудай берген жерлер да. Дал ушул жерде азыр Кызыл кыштак айылында Ыман Корея деп жанагы Ноокендин кулуну бар, бир чет жерлерде эмгектенген, жакшы аттарды чаптырган. Ошол жигиттин аксакалдарына болгон сыйы болот. Анда болсо жүрүңүздөр, бирге чогуу баралы, күбө бололу. Учан эс алуу жайы. Ушул жерде болот экен аңгеме. Сонун жер экен. Шаркырап аккан кашка суу дейби. Керемет жер экен, салкын. Мындай муздак сууда форелдер бар экен. Мамытчан эс алуу багы Кызыл кыштак айылы. Өтө сонун жер экен. Салкын, шаркырап суу агып турат. Мына форелдери. Карачы. Ушундай тандайт экенсиңер, куруп бере берет экен. Келгиле ушул жерге. Ошо Мухтар деген болгон. Андан кийин Абдырахман деген болгон. Төрт акам тең өтүп кетти го. Жаткан жерлери жайлуу болсун. Ошол элден угам да, ошо Мухтар акамы айтып жүрүшөт да эл оозунда. Жерди бир таян турчу экен да эңилгенде. Азыр ушуну айткан адамдар деле калбай калды. Ошо илгерки 80 жылдардан чапса керек ошол адамдар. Өзүм эле айтсам, мен Ташиев Аширбек деген болом. А чоң акам атамдын атынан жазылган Төлөгөнов Мухтар деп. Ошондо түгөлдүн акасы болосуз да. Түгөлдүн акасы. Абдырахман палбандын укасы. Эң кичинеси болом мен. Эң кичинеси. Акаларыңыз баары улак чапкан экен да. Баардыгы улак чапкан. Жакшы эле чабышкан. Анан Кара көлдө бир Малас деген киши болгон экен. Ушу Шамыр ака бирөө менен достошуп качты жүр экен, эсиме чыгып калды. Ушунда апарган да Кара көлгө. Анан улак чаба болсак, бир Манас деген киши. 90 болсо керек. Ушул киши ошо Рамалик Мухтар акама окшош киши экен да. Бойлору ham куду ошондой экен. Ошол киши ham ошо эгерде жип байлап алган экен. Мен өз көзүм менен көргөм да, колуна ороп туруп бир эңилген ошондо. Ошондо ушу 60ка жетип жетпеген киши окшойт ошо. Аракет кылган да Рамал. Мен ошол киши кийин келип ушу Боготко кээде сураган экен. А Шамыр экен. Сураган экен, ошо жүрөбү деп. Анан эми кыйлажы болду да, ушу 90дордо экен, а? Жипти эгерге байлаган себеби баягы кармаганга экен да. Ооба, ошо 90. Бир карыштай экен, эки карыштай ушу эгерде жип бар экен, колуна ороп алган экен. Мен өз көзүм менен көргөм. 90 же 91, ушундай да. Ошо Шамыр ака бирөө менен достошкон экен. Рамалик Пагай деген ака болгон. Пагай акам апарган ошо бизди куша, а? Калдаров Тагай. Калдаров Пагай деген бар. Палбан эле спорт. Палбан спорт комитети болуп иштеген. Баардыгын Рамалик. уюштуруп, ошо алып жүрүп келет. Жакшы адам эле. Эми жаткан жерлери жайлуу болсун эле. Монтип эстеп койгонубуз жакшы да. Ооба да, өткөн кеткенди. Ооба, өткөн. Силер айтпасаңар, биз билбейбиз да, жаштар. Өткөн кеткенден айтып отургула эстегенден, ооба. Дагы Ноокенин ушул аймактан чыккан палбандар тууралуу эстеп. Шамыр аба, сиз кайсы президенттин тушунда эңишкен деп калышат го президенттин алдында? Эстей аласызбы? Бир майрамда экен. Мен эми көп эңиштим. А? А, неменен? Президентти билбейм, Осмонов алдында эңишкен. Немеде? Жеңи жоктун тоюнда. Аксудабы? Ошондо президент да бар эле. Анан кийин ошондо Аксыда жеңи жоктун 100 канча жылдыгы болду эле. 120 жылдыгы, 100 бала жылдыгы болгондо ошондо эңишип, анан ийгиликке жеткен. Мына Шамыр ака ушул жерде кошуп кетейин, Шамыр ака. А, майли, майли. Ушул жерде ушу айтып кетсек, ушу Нокен районунун эңиш боюнча ушу Кыргызстан боюнча экинчи нерсе чемпион болгон ошо. Абдырахман палбандан кийинки ушу киши болгон бизде. Абдырахман Самединов беле? Амиракулов, Амиракулов. Эң кыйын адам болгон. Жанагы Бишкекте Эңиш боюнча эң кыйын адам болгон. Анын кличкасы Али деп койчу эле. Манас миңде Манас баатырдын ролун аткарган экен, а? Ошону аткарган 95-жыл болчу. Бизди апарган ошо жерге 40 чорба кылып. Барып көрүп келгенбиз Манастын 1000 жылдыгын. Анан Шамыр акем ошондой эңишип, жакшы эле ийгиликке салган. Биздин бетке тутарыбыз үч киши болгон мына. Жанына келсең, бир адам дейт. Алыстан уксаң, о, бир неме кыласың да. Неме дейт десеңиз, ооба, мен али аксакалдардан угуп калам. Барпын 110 жылдыгында бир кара атпы экен дейт, жалгыз чыкты, бир үстүндө Рембодой эле бирөө келе атат дейт. Ошондо да ушу Шамыр аба экен эле го. Ооба. Барпын 110 жылдыгында. Канча чыгаргансыз ошондо? А? Канча чыгаргансыз? Эки үч таштагансызбы? Ошондо бир эле таштаган, бирок өтө кыйынчылык менен этектен алып келгем. Трибуналдын астына алып келип таштаган. Астына чейин келген экенсиз, а? Бөлүнүп чыкканбы карат? Карат бөлүнүп чыккан, жалгыз келген. Ошондой деп айтышат. Кирбей жалгыз келген. Нар жакта тосушкан, бирок бери келгенде неме кылышкан эмес. Ошол кайсы караат, өзүңүздүн аты беле? Өзүмдүн атым. Өзүмдүн атым эле. Азыр анын уруктарынан барбы, жокпу биз көргөндөн бу жерде азыр? Так, анын уруктарынан бир неме болду. Уларбек алиге Кубаныч тагага алып Торгошко. Ооба. Ошо баласынын баласы эле. Торгош Кубаныч тага алиги Шамыртор деп кличка коюп алдык. Ошол чыкты. Анан кийин башка балдарынан неме болбоду. Бирок анын уругу дайыма эле жүгүргөн. Рабком көп деп коет элек. Мынау азыр айттым, мынау Төлөгөнүн Муктар аке да бар эле бирөө. Көк. Кийин о Маркска, Эрмек Палманга сатылган ал. Эме, Бүргөндү жаккабы? Анан кийин дагы анын уруктарынан неме де бар эле. Өмөр аба деле ал шалпаң. Көк, а? Жок. Шалпаң тору очол. Өмүш ака чапчу эле. Улаш ака өзүн рабком көктү чыгарды, анан кийин Улаш акадан дагы бир көк чыкты. Ал аттан түшкөн немелер баардыгы жүгүрдү да, бирок рабком көк. Абдырахман акем эми чапкан ошонун баягы. Ооба, Абдырахман акада дагы бир көк бар эле. Ооба, көк бар эле. Боюну узун, анда дагы көк бар эле. Көп жыл болгонго. Абдырахман ака дагы көбүн чаптан. Көктү Өзбекстанга апарып чаап келип жүрдү. Ал малда колхоз мал эди, союз малы. Анан жакшы аттарды алып коюшкан да өкмөт. Мына отурган болсо, Нурчик деген болот. Бияк, э? Нурчик деген мен ошо азыр айттым го, Төлөгөн Мурпат деген акамын, акамдан кийинки бул. Андан кийин дагы бир эжем бар. Бунун апасынан кийин. Анан Абдырахман акам бар эле да. Ташиев Абдырахман. Эми ушу Нурчикке сөз берем, Нурчик. Келиңиз, Нурчик ака. Жарым бүтүп келип. Деген ойдон. Бардыгы өзү аты мен. Ушу армияга келгенден кийин эле чарбада жүрдүм. Мал багып. Россияны көрбөдүк. Элге аралашып, узак жаап жүрдүк. Кудайга насип көрдүк. Ушундай. Жанакы аттарыңызды дагы кошо эстеп этсеңиз, жакшы болот эле. Кайсы аттар болду, кайсы аттарды чыгардыңыз? Жана палбан аты менен баалуу го бизде, кыргыз элинде. Ооба. Мында дагы жакшы аттар көп чыкты да. Мына Торастай, Торас. Асан Каандан алгандай. О, чемпион эле ал. Армиядан келсем, атам бир кишиге торат алып койгон экен. Бул торатты 10 жыл чаптым. Ушул ат менен көрүндүм. Кичинекей жалдуу торат эле. Анга чейин дагы көп тораттар болуп жүрдү. Мен жашыраак эле чаба албай, кийин торатты 10 жыл чаптым, бул торатты. Маршалчы. Андан кийин маршалдын атасын алдым. Жанакы Өзбекстанга кеткен атактуу маршал ат, э? Өзбекстанга кеткен маршалдын атасы улактан бурак болуп калган экен. Ушуну ушу биздин Ленгерде Улаш палбан деген бар. Ушуларга алып келип беришип, балдар. Айгыр чалгандан кийин, анан жүрсө, айгырдан мен кармап алып, сатып алдым. Анан ошол атты 2 жыл чаптым. Маршалдын атасы да жакшы болгон экен анда. Атасы маршалдын да кыйын. А? Маршалдан чоң дагы болчу, узун дагы болчу да. А. Эң аты. А. Калган кийинге жеткизди. Кийин маршал ушул Ноокенде эле туулуптур да. Маршал ушу Ноокенде, Ленин жолдошу биздин чайданда туулган дейт. А. Кийин бир сарыгачка ат миндим. Мына Тосколдон чыккан сарыгачка атты. Сарыгачка атты 4 жыл миндим. Малына деле, улагына деле ошо жарашты. Азыркы малдарда эми андай аттын немеси жок да, андай аттар жок, илгеркидей аттар жок. Ушул сөзүңүзгө көп жерде баягы талаш суроо бар да. Илгери ат күчтүү болгонбу, улак күчтүү болгонбу же азыр улак күчтүүбү, кандай? Же азыр илгеркидей ат жокпу? Бар, илгеркидей ат жок азыр дейт да, мисалы, улуулар менен сүйлөшсөң. Топ ушундай катуу болгонбу илгери? Биз мындай экенбиз да. Бардыгыбыз өтмүштү эстеп кайгыра берет экен. Бул жаңы чыгып аткан аттарды эч кимибиз элестеп Баркына жетпейбиз дең. Баркына жетпейбиз. Өзү негизи азыр деле ат күчтүү. Азыр деле күчтүүбү? Ооба, азыр деле күчтүү. Ал мурунку атты чаап өзүбүз көнүп калган үчүн ошол аттарды мактай беребиз да. Ошол малдар түшпөй жок эле деп укам. А? Ошол улактардан айтыңызчы илгеркиден. Ошол малдар түшпөй жок эле. Мына палбандар мына түшүрбөй эле чапканбыз дейт. Таза эле алып, э? Таза эле алып чапканбыз, ас салып. Ошол малдар деле ушундай ас салыш болгон. Келгиле. Аксакалдар келип калды. Келиңиз, ага. Чыккыла, ыңжыга. Мынакей, бизде жанагы ушул сыйыбыз дагы сонун да, салтыбыз кыргыздарда. А биз сөзсүз мындай киши келсе, ордуңан туруп өткөрөсүң. Ушул улууларды көрүп биз дагы бар айтабыз да. Бизден кийинки жаштар дагы ушул салттарды кармаш керек да. Ооба. Ушу Ыманали палбан. Аксакал чабандез. А, аксакал. Анан Шаршен палбан. Шаршен мени менен тең тур. Биздин аксакалыбыз Ымыш экен. Ымыш аба, кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, рахмат. Бүгүн ушу биз мына Ыман акесилер чогултуп чай берем, аксакалдардын батасын алам деп, мына жаштарга дагы бир катар тартып тааныштырып коелу абаларыбызды дегенден келип тартып отурабыз, аба. Ооба. Ооба. Келиңиз, эми сизди дагы кичине тааныштырып өтөйүн эми жаштарга. Угабыз, мен көп эле угуп жүрөм. Билбегендерге өзүңүздү бир кичине тааныштырып өтөлү. Атын атасы эмне эле, алыстан көрсөң палбан. Батырды алыстан ук, жанына келсең бир киши деп. Булан бир убагы доордун палбаны, азыркынын аксакалы Жакшема. Зор айтканда, мынеки биздин өрөөндө биздин палбандардын азырынча аксакалы дагы мен болуп калды. Дагы бирөөбүз бар эле менен улуураак, Абдрахман. Түгөлдүн атасы. Ал өтүп кетти. Жан. Анан дагы Улаш деген абабыз бар. Бизден чоңураак, бизден чоң. Биздин алдыбызда чапты ал. Анан кийин биз чаптык. Бизден кийин ал жетишти, биз дагы чаптык. Ал бирөөбүздө баардык. 60тын баарында аттын баарында жетам дегендей. Бардык ал жетишинче. Анан кийин бизден кийин анан кадыр чыгар дегенде, анан кадырларыныкылар. Сиз Жакшан палбан, Ашил палбан. Ушулар чыкты бизден кийин. Эми улам кадыр чыгарбасаң дагы болбойт. Чыгар деп эңишин эңиштей кылып, улагына улактай кылып, дагы жакын. Жакшы, булар бизди уят кылган жок. Биздин немебизде күбөндөгүдөй чабыш чапканы, чабышты чапкандардан улакты эңишке чыккан чык дегенде чыгышты, чыгып турду. Республикага чыгышты, республикага барып келди, медаль алып келди, орден алып келгендер бар. Анан ушу Иманын ушунчалык неме болуп калган экен, Иманга дагы рахмат, молодец. Мындай кылыш деле кыйын, ушунчалык. Бул адамдын ызаты, урматы. Рахмат. Ошого ушунчалыкка тааны жеткен, ушулардын ушу аяк бияка жүрүп калганы үчүн ушундай кылып атат да. Ушунга чоң рахмат, молодец. Булардын үй бүлөсүгө тынччылык болсун. Мына атасы теңсе эле жамака эрте өтүп кетти, жайы жаннат болсун, тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушундай жакшылыктар, ушу аксакалды аксакалдай ордуна коюп, илилерди илилер катары ордуна коюп жүрө берели, бири бирибизди сыйлап. Кудай жакшылыктан, сыйдан айырбасын, тынч бололу. Рахмат, аба. Шаршен абам көргөндө эле тогуз кайрыкты эстейм, тогуз кайрыкты. Өзү тогуз кайрык. Тогуз кайрымайынча токтобой өзү дагы. Жакшы жүрөсүзбү, Шаршен аба? Ден соолук жакшыбы? Өзүң тынчсыңбы? Жакшы. Өткөндө Белсаздан жакшы келип алдыңарбы? Улак тамаша кылып отуруп. Жакшы, рахмат, аябай жакшы тамаша болду. Зор болду. Ама жайлоо сонун экен. Сонун. Кең саз беле? Белсаз. Кең саз. Ооба. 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 Торпогу салмагы жакшы эле оор экен, бирок балдар таза эле койбой алып атты, байкадыңызбы? Аерде таза булак болду. Э? Мурдагыларга караганда эми өтө таза булак болду. Эл палбандар жакшы жакшы жака жылып атты. Киби жок, шакеби жок, жакшы чапты. Кумар болгону мисалы капталдап кеткени болду да, мага ошо. Түшүп кеткен бойдон этеги барып кайра чыгат экен. Кыйлада чыгышып атты да? Ооба. Тос менен. Нерсе келип анан чыгат экен, жакшы экен аябай. Ооба. Жакшы, рахмат ошо балдарга, жакшы берип. Адамдар болду. Аксакалдар отуруп көрүп. Экөөңүз дос, тең тушсуңарбы, Шамыр аба? Классташпыз. Бирге окуган, бирге окуган. Бирге чоңойгонбуз. Айылыбыз бир. Аралашышып жакшы. Жакшы экен анда. Малга чейин сен менге келбедик. Бири бирибизди сыйлашып, урматташып жүрөбүз. Биздин аксакалдарыбыз Умут ака, Абдырахман ака, Улаж ака, Тагай ака деген жана айтып кеттик го. Ооба. Бүт баардык аксакалдарыбыз. Муктар ака, Төлөгөн Муктар ака бар эле, баардыгы аксакалдар этишти, аяк бияка алып чыгып жүрүштү, баардыгы рахмат. Анан мен бир акамдын, Умуш акамдын бир немесин айтып берейин. Муну Сары Жайык кылып атабыз, мына Жайыкта. Анан чоң така да, така улак. Өзү бергенби, ким берген, эстей албай атам. Така мындай болуп ашып турат, үчөө төртөөнөчү, эки төнө. Пайдында кармап турам мен. Былай эле кармап турам пай. Малым жактан келип туруп эле колумдун үстүнө кармады. Колум пычыр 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 деп кетти. Эй, Умуш ака, кол, кол дедим. Кол, кол десем, кол аптекадан сатып. Бери эле булкуна салып койгон да. Анан айланып алып, ана Күч, э? Болгон неме. Мына азыр ошентип тартып алышпайт да балдар. Ооба. Жапма улакты деле алам десе, жөн эле барып алып коет эле. Жапма алып кетип аткан улакты деле жинетип алып коет эле, ошо барып эле бер болуп коет. Ооба, азыр деле кыйла бар экен, толгон маалында өтө чоң палбан болгон окшойт эле. Эмеси. Эле чоң болгон, андан кийин киреш болот. Чоң болгон. Ошондой эле палбан болсо керек. Бу акамдын сөзүнө кошумча да. Мына Ымандын бир тууган тагасы бар эле, Райымжан деген. Өтө палбан адам болгон ушу. Умуш ака менен тең болгон экен. Райымжан Жештирмак деп коет. Жестирмак деп кличкасы бар эле. Ал кыйын адам болгон ал эми. Ушулар тең кур болгон. Өмүрү кыска экен, өтүп кетти, жаткан жери жайлуу болсун эми. Өзү Жакшы адам болгон, киши болгон. Ооба. Арда көйнөкчөн чапкан палбанды бир ошо болчу да. Акажан көйнөкчөн чабат, жыңылат. Палбан болгон. Үрейин. Анан Жайыктаран үрейин деп койт эле. Ушул мен эки жакта ат тартып көп жака барам да. Анан мына ушул нукен керектерде жаман линияны катуу карайт да. Бул илгертен калыптанып калганбы? Бу илгертен болгон, э? Илгертен калган бул. Биздин аталарыбыз, тагаларыбыз, мунулардын аталары ушулар, анын аталары чагып жүргөндө. Мен негизи ушу берин жол десе, өзү баары эле азыр деле токтойт баары жогу. Анан эми мына акыркы маалдарда кичине балдар написине илинип кетиштиби, өздөрү. Өздөрү анан мурда биз чаап жүргөн малдар да ушу эме болчу да. Ынтымак болчу, бирөөгө алигидай сен тууганы, мун тууганы болбойт эле мындай. Только ушу ким жетип илинип жетип калган болсо, колу жетип калса, көтөр, көтөр, чаап алып келип койчу. Анан эки жака барсаң тиет да, ынтымак болсоң. Анан эки жака барганда эми ушу ошо малды алардын ныркы жок экен. Ушу нар поезддерде бирөөлөр мынияка немеге чейин барды. Алиса көп жаштагы ошолор бар. Ошолордон сарылар деле, ошолор эми токтоп калат эле биз барганда. Биздин маалыбызда да, анан кийин азыр дагы кандай экенин мен көптөн бери чаппай койдум. Анча мынча барып тамаша кылып турасызбы? Азыр кол тийгенде барып тамаша кылып коебуз. Күчтүү азыр. Күчтүү балдар көп аякта дагы. Максат келбейсиңер, ошого ошо өтөлү. Мынакей, кыргызча сүйлөшүп отурайлы, кыргыз палбандары деп, мына кыргыз үйгө оор жай кылышты. Азыр ушул Ыман Корея келатат аксакалдар. Ушундай ынтымак болуш керек да, жаштар ушинтип улууларын сыйлаганда баары болот. Ушу сыйлаган адамдар дагы кийин өздөрү картайганда анын артындагылар сыйлайт дейт го. Бисмиллахиррахманиррахим. Ачпайчы, ачпайдык го. Молодец. Ким? Көрүп атпайсызбы? Бияк сыйлап аткан киши. Gelsin, gelsin anam oğlum. Gene doğruları zor. Кандай билет дейсиңерби? Шүгүр, шүгүр, өзүңөр дамдысыңарбы, отурасыңарбы? Жакшы, рахмат. Жакшы, рахмат, рахмат. Өзүңүз. Gel Nurçik, gel. Gel Nurçak. Gel Nurçak, эмне кылчу? Палбандар кызматта. Чабандоз болгондо ушуларды чайга чакырдым деп баягы айтты мага. Жакшы, рахмат эми. Урматым берсин. Булар дуа алган дуалар кабыл болсун, булар дуа берген дуалар. Ушундай болсун баягы. Молодец. Жакшы кылып, молодец. Ооба. Биз ушу 10-11де окуйт элек да, ошо газет чапканда. Анан эми алдын алда деле биз кичине Канча жашта болосуң? 17 жашта. Азыр канчага чыкты? Азыр 40ка. Болуп кетеби яны? Ошондо Пайдасını алып аткан маалда ошол маалдагыдай эми жерде азыр аз эле палбандар чабат экен. Биз көз чапкан эмеспиз, көрүп турчу элек да ошол жерде. Силердин чапкандарыңар. Заман акыйкат аларакка. Жок, сен келгенче биз сүйлөштүк да, Ыман. Бир тууган тагасы эле Анжан деген болгон деп айттым мен. Мына шкалаларым. Анан булар айтты. Не палбанды деген? Жестирмак деген. Айкачан чапкан, жыгана чапкан, палбан болгон акыйкаттан. Ошондой дейт Ранжер таган. Анан бир тууган таган күчтүү адам болгон ал. Ушул Нөкөндөн болгон? Мен ошол жерден болот. Адилдин атасы. Адилдин атасы. Кечеги Адилдинби, эски Масуд? Ооба, колча чыгарды го. Ошол атасы. Аш ылдыйдан келе атат окшойт а. Жерге алып келип койгон. Ашты даяр кылып бастырып, ылдыйдан алып кетти. Карачы. Абдрахман ака бар беле? Үчөөң бар дона мазарга жазды. Ошо жылы жаңы. Карачы. Пакет бар экен. Ол келтирип тургаш да. Эркин акын машина бу да. Эркин акын, Нокенден эле. Погода рекламасы да бар. Кинодо көргөндөй эле ашып алып тур го буягы, карачы. Сонун. Кашыкта калды иштейби, а? Жөн деле жетет булар. Колу менен. Суутулуп мындай болбойт эле да. Мени кандай? Мынандай. Ана көрөмө. Эртең жетаңыз. Чайна көп экен. Келечек муундагы. Кийин дагы нүкүгө ушинтип кызмат кылат да палбанга, аркасына жаштар. Азыр ушу жаш палбандар, ушу нүкү палбан. Элдин палбаны бу. Жака чыгып. Элдин баласы. Шамыров Али бирде билесизби, ат сураганда айткансыз го. Жакшы ат элдики деген да бирөө бар. Ошо жакшы. Толук айтпай коюптур да. Бар, буяка бар. Ошондо берген да. Жагып айткан. Жакшы ат ошо элдин, айылдын абийири болот. А кээ бир түшүнбөгөндөр фалан жага жүр. Жок, ошол ат айылдын, элдин абийири. Сорун алып эшеге койду. Ушуну алды, ушу айылың айтат биринчиден. Көчөң айтат. Башка жактан келгенде мен мындай айтып келет да, фалан жерге деги дейт. Фалан жери фаланча ат бар. Айылдык жакшы ат өзү айылдыкы палбан. Түшүнгөн тартуугулабы? Болбойбу? Жакшы аттын баасы болбойт. Жакшы аттын баасы болбойт. Мисалы, мен кыйынмын деген ат туура айтканда бербесе бекер да. Баасы жок деп айт. Илгерки сөз, мен сөз улам сөз. Жакшы атты акырынача чаба бериш керек экен, мындайча айтканда, картайганча. Катта балам. Аттан ат коркот. Жакшы ат, күчтүү ат киргенде наркатын качат өзүнө. Кирбейт балам, кийип атат. Калаганыбыз бекерби? А бул камчы, трос камчы менен урганың бекер. Атты майып кылагын дейт. Байып кыласың бекер эле, тамырын бар. О, биз аттан коркконун билбей эле атты ток чабып алдык, эртеңкиси неме эле деп алаксып кете берет экенбиз да. Күчтүү аттан ат. Ошондой дейт ал. Эмнеге? Аксакалдардын сөзү. Угуп атасыңарбы? Аттан ат коркот экен топтун ичинде. Эй, орусчаны билбеген бала Москвага барганда бүжүрөп калат го, атыңа жыйынга барганда толкун атыңа ушинтип өзү созулуп калат өзү. Торгаш кат бар. Эргеш палбанда. Ал Карабайырбы, Карабайыр эмеспи, билбейм ама анысын. Ушу палбан ошо жыйында Эргеш палбан жүктөп наркып этти. Жүктөгөндө жыйын бузулбай калып кеткенде өзү нияк бетке өтүп кеткен. Бир да ат жеткен эмес Эргеш палбангачы. Бул Алайда болуп атабы азыр? Алайда болгон. Курманжанда турган энебиздин тоюнда. 180 жылдыкта. Айландырып бир Эргеш палбан апарып даңгал жалгыз таштаган. Барпы дагы Эргеш палбан? Башка эч ким. Калган ашкан эмеспи? Мен көзүмө ошо Полотбектин аты, Кутунун аты эле көрүнгөн. Эргеш палбан биринчи жүктөп, этектен жүктөп жогору көтөрүп айдады. Каторгашка баш жерге салынды. Жал болсо керек эле, жалбай көргөн да. Кийин сурасам, Эргеш ака небереси менен жүргөн экен. Кайсы убакта? Карамагына барганда сен небереси менен жүргөн экен. Ошондо сурап айтып. Эм чаап аткандачы. Жакшы чаап атат да. Карагашкан алып койду ошончо. Албай калдым да. Карабай. Мен тууганым корккондо. 1 жылдан өлүп калды. Келтирет да. Ошол малдарда мына Полотбек кабан аттары бар, ошол убакта чабылганбы Курман жаткан тоюнда? Чабылган, баардыгы чабылган. Бизден кайсы көп, Жалал Абад областынан кайсы аттар? Жерден аттардын баардыгы эле барган, жерден неме хан Нур ошо Карагаш барган. Ошол жерде Карагашканын куту миндип эле амактар. Ошо көп салты. Ошодан бөлөк. Өтө чоң жыйын болгон бол Курман жаткан немеси. Өтө катуу чоң жыйын болгон. Эки областта, эки область чоң болот. Камберин эле болду окшойт ал. Жер калды жок. Биздин көргөнүбүз ошо. Ошону айтып атат. Жок, беркин айтып атат. Экөөнүн кайсысы күчтүү эле? Мисалы, салмактап айтканда. Салмакка айтканда, курстугуна барганда берки күчтүү. Берки күчтүү. Курстугуна. Курстугуна. Кайсы? Кушпак. Кара кашкабы? Ылдам эле. Ылдам кыймылы тез эле. Ордуна түшүп калар элең аны макен болбосо. Тагай экен, түшүп калган го. Дагы жөн салып турганга 16 күчтүү эле. Бери кара кашка. Аны эми көп башына уруп койду. Жездеси болот. Насипбекти. Жеди менен Насипбек. Сайкал деген эгеси бар биздин. Кара кашка жөнүндө сөз болду. Жактан алып келген. Андан деле кулунга болот, а. Аны Неме койгон жок. Жалал алып кетти. Жалал кетти, Жалал. Ушул аттын Кайра өзү. Мерагы эле өзүнүн немесин, э? Сулуу болчу экен. Сүрөттөгү. Келет эле, келет эле. Күчүн деле ошол болду. Алган төрт болот алат эле. Экиси бир дүрө келип калды деген. Сорун талашпай узакка чапып көрмөсөң экен, саламда чыкканда башка бар болот. Кайра булак деген булак бар. Буларда бир кой болгон, бир кой келди. Карашканда. Чекемде бир чалып. А, биз салдым. Эмнеге бир үй бар жерде деп салып кетип жүгүрүп чыгып кетти. Бирөөлөр алып кетти. Атканда ал көз жерде окшойт. Ысыгыма аткан сайын дене эме бошошо берет дене. Чыгып келатканыңызда маңдайыңыздан каккан экен да. Чалып ыстырага. Ишекчи деле чалып. Даярда болгон экен да. Даярданган экен. Жатып калдым, жатып, ата түш деди, тага келе түшүп, тага минип кетти. Анан алгиде терпиктен бүгүлө куюп тартышты. Тартып, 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 арасан нормальный болуп калды. Аттап келген. Тага келе атты алдым. Дагы да ошо ордуна жылы эле экен, мен жүргөн жерде. Кой, бир кой. Кеттим, алам барды кеттим, алдым негизи. Алып, айткан жеринен өрт берип таштадым. Бербесең жерге. Таза кылып салып чыгып кетипсиз да кайрадан. Болгону бир кой. Анан кайра келдик. Жолго майрамга да. Эми ошо азыркыдай мафиялар боло беле ошондо? Ал маалда андай мафия болгон эмес. Дагы эле ушу кол менен чапчылык. Кол менен чаппасаң, ушу ыраса кийинчерээк али камсапка сала турган биздин Жүрдүбек палбан болот. Уймагандан тагасы чыгат. Райымжан каски деп койчу эле экен. Ошол чыгат. Ильясы көбүрөөк. Камсапка салып толорстон ушу камсапка салып чыгат. Камсапты ошол чыгарды да мен билгенден. Билбейт эле өзү. Эсиме чыгып калат эле мен билген эме. Палбандан эсине чыгып калат. Анан такыр камсапка салып алат. Ошол жылдар ошо сиздердин малыңызда канча килонун айланасында болчу өз торпоктор? Эми 50ден жогору да, баары бир 50, 60тан жогору. 70, 60 болсо экен. 70 килограмм торпокко эч кыйналбай чабышат эле да. Ошо 90дон наркысына. Оор болчу да, узак эле жаман. Негизи 80 кило, 90 кило, 100 килограмм, 100 килограммдан ашып да соят эле. 5-6 эле сору болот эле. Күтүп, кайра кирип чаба берчү эле. Чоң сорумдар эмне болчу эле, аба? Ай, торпок болот эле, андан деле ашпайт эле. Кийин чалып кетти, машинада баардыгын сайды. Кийин болду. Ал малдарчы, ал малдар көбүнчө баягы чара болгон, челек болгон, ушуну чапчу эле. Чамадан. Чамадан ушул болгон. А кийин чыкты, бу пай торпок кийин чыкты, койлор кийин чыкты. Эң чоң сорун ала кийиз болот эле. Силер токулатка машинага ээлешип калдыңар да. Биз илештик. Силер акыр илештиңер. Андан мурун ошо чамадан болгон да. Андан мурун кийин адамдар алды. Азыр эми анда 5-6 эле сорун сайчу эле. Азыр ушу таксиде эле ыз ташай беришет. Ушундай. Азыр болгондо деп болуп кетти э. Жок, эми азыр болгондо, болбогондо эмес, эми полностью. Эми силер пешенеңе бар экен бала десе. Жакшы. Жакшы. Жакшы, азыр жакшы. Азыр мына балдар, силер эми неме, көз тийбесин, жакшы чабып атасыңар. Ушундан ары неме болбойт. Азыр эл көбөйдү жана жыйын чоң. Жыйын көбөйдү. Эл көбөйүп кетти. Эми атчан көрүүчүлөр эми ишe берди. Наркөздө токко улак чаап атабыз. Спорт деген кел. Айдар палбан, Айдар Али палбан. Копордобу? Эл эми баардыгы келген. Анан жыйын ушундай турат. Торпок оор. Анан мен айтты. Эңиш ака, биякта Сапар өзүнүн баласы барыпты. Аны жетесиңби деди. Мен жетем дедим. Мираса жеткизем дедим. Ушундай да. Эке карамаган барабар үчүнчүлөр башка көпкө болду, башка жака сүңгүрөй алды. Жок, коюшту болду. Айдай. Жөн эле. Күйүш пүйүшү жок эле. Ошо баягы 90дон жогорку торпок. Мурундан чоң сой ичкен да, которулуптар анда, а? Жөн эле кармап. Жетесиң, жетем дедим. Ошо наркы Катар анда деди. Барганда эле ана эңискендер алып кетет деп. Тоз тозуйду да. Колу Карма дейди. эшек минген аташа берет. Азыркы илгерки муундун улакчылары менен азыркы муундун улакчылары Кебелетип берени. аралашат. Өлтүрө бер дейт эле. Бияктар эми тааныштым деген, бияктар менен тааныштык да. Бул Самарбек деген акабыз болот. Куртай палбандын атасы. Куртайдын атасы ушу. Бияк Максат деген палбан. Так, крутой. Илгери чапкан ушу киши эми. Жакшы эле чапкан Эме бул. чапты. Азыр балдары жакшы жарап атат азыр. Куртойлор, султандар. Чапкан балдарынан эми атасы чапкан. Атасы жарап деген өзү. Туурабы? Максат палбан, Максат палбан. Алам дегенди алган, алдырам дегенди алдырган бул Айтты балбан. го, ушу жалаң жакатайкал кылып алат эле да бул. Тойдун тай торпогу баарын алып койчу эле. Жерде таянып Бир таянып тура кеткен. Мен жалгызлаган улак ушунуку болчу. Биринчи барып таштаганда А, ушу. чоң сор ичти. Артында калат эле баардыгы сөгүлүп, ай энең кетти эле. Максат ака, тез алыш экен элеңиз анда жерден, а. Бир эки дегенде эле көтөрүп кетти окшойт анда. Алган э. Аты чаап кетет. Токтобойт эле. А? Күчтүү болгон кез анда. Ынтымакчылык жакшы болчу. Максат кармады, ичим тийбейт деп. Көтөр, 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 бол, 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 бол деп. Аты ям ушу улак жака эметилет болчу. Аттан үйрөнгөн болчу. Кызыктырып кино кылып атышкан эле да, чабан бар, а? Кайсы Максат дегенде сурат минген Максат деп турат. Азыр видео болгондо Максатты ошентип чапканда болбой калды булар. Булардын маалында интернет болбой калды да. Анда Аларды көргөндө азыр сүйрөп чыгып салгандар ошол малдарда болгон да, атты чаба айтып. 70-80 килоны. Биздин стадион жакшы болчу да. Ушундай жеткенде ушуну колот болчу жалгыз улак. Кечекиде деле Максат өзүнчө чамалатып билбейм, бир эки пайдаган кой бер, кой бер деди, эл кой бер айдап эле кыйкырган бойдон салып кетти азыр. Эле азыр да? Ооба. Былтыр да? Жөмөлөдө, жөмөлөдө. Казбек Аматын. Анан ошону молодец дедим. Кой бериш керек да ошону. 20 кило жүк жеңил болуп калат кой берип чапсаң. Көтөрүп кой дегенден көрө ошо жакшы. Ат жүгүргөндө жеңилдейт да. Ат жүгүргөндө торпок жеңилдейт дейсизби? Жеңил, Жеңилдейт, жеңил. лып салат. Ат жүгүргөндө серпилет. Жеңил дейт булак. Тактикасын бериш керек деген да. Тактикасы. Ошо керек да, аны салып ичи. Өзү хам көтөрүлөт, булак ат жүргөн сайын көтөрүлөт. Дәл эч кайта дәл. Ат баскан сайын тизесине урунуп, а? Далына. Берки жүктө ошондон кайра жүдөрөт, жүктөй албай түшүрөт. Жалаңдаткан жакшы да кой берген. Кой дегендериңе ушундай канат өзүңө тарт жолду көтөрсө, тартылып турган нерсе резко чыгып кетет. А кээ бирөө эле кармап туруп эле мындай кылып көтөр дей берет. Кучактап алат. Кучактап алат. Өзүңө бир тартып өйдө көтөрсөң, шарт чыгып кетет. Ошондо серпилет да. Жалга бирөөгө жардам берип калгандан музейге зарар бир кыз. Көзүң ачылбаган ачылып атышат, а? Келди, келем. Музейге зарар жардам. Палбаңа бер мына атыңы дейт. Мына бар, ошого ылайык күч болот, ошого ылайык алма экен, а ажырат. Алмалды. Биринин аты күчтүү, бири мындайраак палбан. Кумуш аками мактап кетсек, жеңиш боюнча хам жакшы жеңишкен ушу киши. Жалоодун баягы неме менен жеңишкен, ким эле? Тынчалып элек, а? Тынчалып белки кимиси. Ушулар менен жеңишкен да. Жеңиш мурда деле көп болгонбу? А, жакшы эле болгон, жакшы болгон. Кумуш ака жеңишкен жакшы. Байге дагы болчу эле, биз жаш кезибизде. Болгон. Байге калып кетти азыр. Калып кетти, а? Азыр калып кетти. Жеңиш келет ата кичине кичине. Жеңиш келет. Бирок ушуну дагы өнүктүрүш керек боло. Жеңишти дагы. Жеңишти хам кудай кааласа өнүктүрсө жакшы да. Улак бергенде сөзсүз жеңишин кошуп, а? Жеңишти өнүктүрүш керек. Анткени себеби азыр жанагыдай ажы кыз бармак кылып алып деп жылаңач коюп алып. Ударыш. Белбактан байлап алып дегенде. Катындар окшоп көрүнгөн жерине чапып чыгарып эле. Аны жөнөкөй мындай коюп, илгери биз жеңишкендей кылып жеңиш. Билек салып эле. Ошондой болсо, көп чапыша берсең, бизден келген малды айт эле. Сен токтот, сен бер билегиңи дейт эле. Анан берет элең. Берки элдер айтат болчу, анан сен өзүң кылсаң болбойт эле. А чапыша берсең, ал мынтип бири бириңе кол бербейт. Токтот деп, токтоп туруп, сен колуң бер дейт эле анан. Атын токтотушуп кармаштырат эле да. Ушундай жеңиштер. Жана илгери жеңишип жүргөндө палбандардын аттары дагы алиги башы менен түртүп жардам берген го. Бу тегеректе кимдин аты күчтүү эле жеңишке? Бул жерде айтып кетсек, менин бир акам бар. Камил деген палбан. Азыр деле бар, 85 жашка чыгып калды. Ошол ат жеңишкенде сүрүп койчу экен ошо. Баш менен эле. Баш менен сүрүп. Мына ошо акам айтсын, акам айтсын. Мен Акам айтсын. жеңишке дегенде ушул область боюнча ошонго чыгып, ошол ошонго минет элек да. Кандай ат эле? Түсү. Ак боз ат. Көп деле ак эмес, мындай көңүл жашата эле жеңишке чыдап барганда ушул наркын немесине аттын эгерине, атташына аттын башын коюп коюшу керек да. Ошентип коюп неме турганда ат дагы жардам берет да. Мындай. Ошондой ат жок азыр жеңишке. Азыр жеңишке андай аттар жок, а, башы менен түрткөн. Андай уруу калбады такыр. Ошол аттарды үргөткөнбү ошого өздөрү атайын? Же нарагынан эле үйрөткөн, а? Жеңиш көп болгон, бар ашты. Жеңиш көп болгон да. Өзү үйрөнүп калган. Өзү эми ат бир эки неме кылайын деп ошондо көнүп калат ат. Жанакы улакка үйрөткөндөй эле дең, а? Ошондо ыктап алып барасың да. Ошо акам айтып калат да, Камил деген акам. Амиракулов Абдрахман деген палбанды мен атым окуткан деп калат, ушинтип калат. Үч кайнеси болгон бир тууган Үч деген. Ал атка барган. Экөө барып, аттын немеси менен барып, анан элге көрүнгөн да. Ушуну азыр акам айтып калат, сен ушуларды окуткан мен атым. Алыстан үйрөнүп калат да. Жакшы ат болгондо убагында. Максат ака, азыркы балдардан өзүңүздөйдү көрө аласызбы? Ушу чаап барып токтотуп алып. Кимдер азыр чаап? Мен ойлоп атам да, чын эле ошондой экен деп. Булар мени учурбайт. Чын эле ошондой болгонсуң. Чын эле ошондой болгон болсо, мен жакшы эле адам болгом. Азыр мен салыштырып, ким Нокенин кайсы палбанына тең немеси кылсам деп таппай атам да. Чаап кетип атат, аллап турган колдор. Чабып кетип алган ат. Муну ушулар дагы, ушулар айтат, ушулар айтат. Көп алганда сол кайсы ойнап. Кайсы бирин айтышым? Кайсы бирин айтып. Любой чоң аттан жетчү белеңиз? Жок, ай. Бир эле ат чапкан бул. Бир эле ат чапкан. Я кичине ат чапчу элем мен. Кичине ат чапчу элем андай. Кийин гана кара аттан чапкан да. Азыркы палвандардан айтайынбы, ушу Нүкү палван чаба берип жакшы. Мен немеме кулдуна толгон палван ушу. Любой жерге барганда ашат, алат да. Эки жака чыгып тең. Атты ham кыйнабай чабат. Кичинерактан сен үкаң Максат. Ушул жакшы чабат деген. Хазиевдин баласыбы? Жакшы, жакшы. Ким эле аты? Айбек. Айбек. Сиздин үкаларыңыз болобу? Ушу Максаттын укасы болот. Жерде баардыгы туугандар да, бир айыл, эки айылдан. Абалары өзү ушуларды көрүп, ээрчип чабып келди азыр. Палван молодец. Тага журтун жакшы тартты. Мүмкүнүн тага журту ham жакшы да. Тагалары кимдер? Тагасы Базаркондон Ауктан болот. Шакербек деген тагасы болот бир тууганы. Жок, Беркин Алтыны. Акылбек. Акылбек Алтын. Анан Шакербек эки бир тууган балдар да алар. Бир тууган тагасы Берки экөө. Акыл чап берди. Акыл деген тагасы бар эле, жакшы чапчу эле. Эми ал балам 60тан өтүп калды. Жакшы эле чапты убагында. Азыр крутойлор чабып аткан Санчо кайсыл кез, жаш кулун кезинде келгенби сизге, аба? Жок, өзү бул өзү айтсын деген ал аттын атасы, чоң атасы. Атасы ушунун колунан чыккан эй. Мен укам Алтынбак деген алган. Ушул жөнүндө кененирээк айтып бербейсизби Санчо тууралуу? Эми ал Кунан Келтатайында бир Акын деген ата бар. Ушунун укасын алып берген базардан да. Кунан болгондо анан мен алгам аны. Ошондон бактык, анан бир киши курукта турду. Сарсен чапты. Азыркы Санчонун атасы. Жакшы отурду. Андан кийин мына Аширдин Алтынбак убагында базар жолбарс болгон дейт. Алтынбак. Менин боюнча кыйын болгон. 35 000 сом пул, 34 000 сом пул эле анда. 4 жыл мурун келди. Чемпион болгон. Чемпион болгон. Ошондо Алтынбак алды. Алтынбактан анан мындан эките кулун түшкөндө ушул бирөөнүн кулунун Кызыл Тоодо өскөн дегенге сатат. Андан анан биз алганбыз, чоң пулга алганбыз. Келтатайында калды. Мен Санчонун атынын баласы да, биздин аттын баласы. Ушул андан мындан чоңу Максим да жүрөт. Шамшы Максим. Шамшы Максим. Анан ошо азыр Санчо ошо өзүбүздүн аттын баласы да негизи. Сизден кеткенден кийин ошол жакта туулуп, анан кайра сиз алып келген экенсиз да? Баласын алганбыз да, баласын. Алтынбактан алганбыз да. Алтынбак бирөөгө сатып, андан алганбыз. Булардын далиси башка да негизи. Дали бөлөк, дали. Далилери башка да. Мындай турганда мындай неме кылбайт, нары кыймылдабайт, атасы ham ошондой. Жыйынга барганды сезбейт. Далилери башка болсо. Былтыр Барпыда чоң убакта машина таштады го крутой. Азыр жашы канча болуп калды ушу Санчонун? Бул азыр 14кө чыкты. 11 асы экен да? Ошо. Кече 14кө чыкты. Бул ошол жаш кезинен эле чуркап атабы? Токтобой эле. Жашында бул кичисинде эки аттар, жаңасында эки аттар, эки асында дагы саарына карап, нар жака тартып акча салып. Жипсип байлай. Өзү булардын Санчо болуп аталып калган, эмнеге Санчо болуп аталып Бул калган? ошол алган бала атасын ошо кой берчи экен, Санчо деп койчу экен эле үйүндө. Ошо тайында эле алган бала. Каныбек деген агам болчу ошо. Алып берген Каныбек досум алган тайында. Анан Санчо деп койчу. Ошо ойдон анан Санчо болуп калды ушул эле. Ушу менен Санчо болуп таралып кетти, а? Жөн таркалып эле, жөн ат коюп ошол Каныбек деген. Ала бер, ал кой, ала бер. Мен дагы тура берем. Санчо болуп кетти. Ушул анан ушул ат чейин балдар ошол балдар чабат. Жок, кой. Коюңуз ошону. Алтынбактын күрөң бээси бар да, жакшы бээси бар. Ошондо түшкөн да. Бээ турат негизи. Күрөң бээси бар. Ошондо түшкөн. Жакшы экен. Максат ака, сиздин баягы тор атыңыз кандай ат болчу? Тор атпы, жана бир ат эле чаптым деп аттыңыз го? Сарбашкада. Ооба, Сарбашкада. Жактап эле. Кичинерээк ат эле го бирок. Ушул эле Ноокенден чыккан атпы? Ооба. Баягы мен Умерген аты. Сарбашка. Ошондон башка. Сараптын баласы да. Айштабыз болгон, ооба, Таши Өмөр деп. Ошонун Сарат болгон, Гүлсарат деп. Ошонун атынын баласы. Гүлсарын немесине. Гүлсарынын баласы эле да. Чыңгыз Айтматовго мингизип жүргөн ошонун атасы. Ушу Жалал Абадта, Ноокенде. Ноокенде жүргөн кезинде Чыңгыз Айтматовго ошо менин акам, атамдын укасы мингизип жүргөн да ошол атты. Бирок бул карап берген ошол жерде. Тогуз мал эле ушуну карап берген да. Кана палбан. Палбан торпокду кармагандай эле карма, чоң. Кайын издеп атасың. Мына үйдү калтырып. Жок, бул дагы кичине болуп атат. Чоң торпокту издеп атат бала. Пай колго тийбей атат. Пай тийбей атат колуна. Кармадыбы? Ол боолап эле көтөрүп чыкты. Кармады акыры чоңун. Бул көрүнбөй, кол менен сыйпалап катуу көнгөн да бул. Жөн эле кармап таап алып атат, кара. Не болду колуңа келбей? Бакы какы. Бакы какы деген болот мына. Жакшы экен, бул суюгураак экен. Жерде аксакалдар кой жегенге жер калбады десе дагы жок. Балык бар экен, ос тийгизебиз деп. Балык, форельди кармашып атат. Эки пай тең алып эле көтөр деген. Кыйкырган бойдон эле көтөрүп сал. Кармаган келдим атайын. Боюңду таштап бербеңиз үстүнө. Жерде сорунду неме алат, аман. Амандыкы. Сон амандыкы жерде. Аманды мезгилеттим го. Жакшы экен форельдери. Но суу. Аттардан мезгилдеттиң сен. Бүтпөй дегенде качып калды да. Эмики колдору мыякта окшойт. Мыякты кара. Уу жуу алгам анан кийин. Айттың ана. Жанынан тартайын балыкты. Форель экен. 600 экен да. Куруyor şunu. Чоң. Doğrudur lan, şaşkındır. Жакшы экен, а? Ошо кечеги болот. Жок, мына местасы аябай жакшы экен да, салкын, суу өтө сонун экен. Кече курудуң го ма? Мен кече жеп кеттим. Бүгүн силерге. Бул андан ашык неме болбойт ама. Ушул жерге келип эс алсаңар болот экен. Мына кааласаңар кыргызча дух менен отурам десеңер, кыргыз үйдө. Нар жакта домиктер бар экен, э? Чарпаясы бар экен. Каалаган жериңерге отурсаңар болот экен. Мына суунун жээгине кааласаңар төшөк салып алып, суунун жээгине отурсаңар болот экен. Мына чарпаяларда, сөрүлөрдө. Мына кыргыз үйдү айттым. Мына домиктерди кара, заман азыркы мода болуп аткан. Бул бар экен, муну заказ кылсаңар болот экен. Оңго окшогон сөрүлөрү. Мага салкындык, анан мына табигый Суунун шылдырап агып турганы. Эртең менен келсең, кечке чейин бала чакаң менен, дос жарың менен эс алып, ата энең менен. Бар жокту унутуп, мына суунун шырылдаганын билесиң го, суунун. Баягы кыргыз баласы тоодо өскөн. Суунун шарылдаган үнү менен, куштун сайраган үнү менен ойгонуп көнүп калганбыз го. Ошон үчүн жанагындай Москва, бир ызы чуу жерге барсаң, пип пап деген сигналдан жадайсың го ойгонуп атканда. А бул табигый нукура кыргызча да. Мен өзү өтө кыргыз улутумду баалайм го, мындай патриотмун го. Ошонун сыңарынан мына могул жакта мындай отура тургандар, биякта багы, кааласаңар, могул жерде мына жаш балдарыңар ойной турган жерлер бар экен. Кафе, моундай столдор бар экен отура турганчы. Бирок өтө сонун экен. Чындыгында шашлыктын түрлөрүн бышырсаңар болот экен, өздөрү да бышырып берет экен. Эң жакшысы салкын экен да ошо. Бар тоо абасы, муздак шамал экен да тоо. Муну кара. Сонун. Асфальт жолунун эле боюнда экен. Кызыл кыштак. Тоскоолго бараткан жолдо. Мындай вентиляторлор бар экен. Домик европача ичинде. Кара, эмече. А наркы кыргызча. Капталын ачып коесуң кыргыз үйдүн. Ушу шылдыраган суунун боюнда уктасаң, могу жерде өтө сонун. Ишти кылып, акчаны таап, анан эс ала турган күндөр эс алыш керек да. Анан курук эле шылдыр суунун боюнда уктай берсең, бала чаканы ким багат дегендей да. Дем алышты дагы билиш керек дегендей. Ара арасында келип ушундай жерлерде мындай ызы чуудан аз баары жадап калды го. Ушундай четке чыгып эс алсаң өтө сонун. Таштарды кара, мына сууну кара, муздак шамал могул жерчи. Кара. Кичинеден кийин тунуп калса керек бул суучу. Азыр эми жамгыр, жаан чачын болуп карамтыл агып атат чамасы. Ушу тоскоолдон түшкөн суу болсо керек. Карачы, мына жерге шашлыкты коюп алып, сууну карап, бала чакаң менен, үй бүлөң менен сүйлөшүп отурсаң, ошондон артык эмне бар эми? Менин оюмча, мына эмени атайын жасаган го дейм да, таштан. Үн чыгып турсун деп шаркырапчы. Шаркыраган суунун үнү бөлөк го бар, баягы нерсе эс алдырат. Дагы бир нерсе сизден сурайын деп турам да, жанакы Өзбекстандагы кыргыз палбан бар го, Сулайман деген, баягы чоң, мен 1-2 жыл мурун өзүм да көрдүм, көрүп элем. Ошол киши Новокен жактарга чейин келип чапчу беле? Чабышкансызбы ошолор менен? Биз менен чабышкан. Оңго дагы там бериш керек, күчкө там бериш керек адам баласычы. Бул палбандардын кээ бирлерине там бербейт. Там берип чабыш керек. Любой десеңчи. Оңго ушунчалык каңгал узун адам эле бизге келип көп сорунду ташап кетти, молодец ал да. Ошондой адам, ошондой каңгал адамдар жок, ошондо бизден чоң болчу ошол. Биздей чабат эле ошол жерде ошо. Эң молодец адам. Азыр мына биздин балдар Өзбекстанга теме Жызагынача барып чабып атат го. Сиздер да түшчү элеңиздер аяктарга? А бизде Өзбекстандар обязательно алып кетет эле да, Өзбекстан автобус, өзүбүзгө автобус, аттарыбызга машина алып келет эле. Алып барып, анан кийин ушу неме колхоздун, совхоздун аттарын атынан чыгарат эле да биздин команда. Анан биздегидей жанагындай бирөөнү сойбойт эле алар. Ушу катар чоң жерге машина, тракторлорду коргон кылып тизип коюп туруп, анан кийин ортого таштап коет. Мына жерге бир торпокту, нар жака бир торпокту ушинтип таштап коет эле. Анан кааласаң могу торпоктун келеги бар чабасың, кааласаң наркыга келет. Колуңан келсе наркыдан алып алып таштай бересиң. Апарып таштасаң трибуналга барасың, трибунада кыйкырып ушу паланча совхоздун палбаны деп коет. Биз беланыбыз. Биз өлүп алып таштайбыз ал малды, жаш малыбыз. Ошо совхоздун немесин атын чыгарып берсек, алар да сүйүнөт. Бизге сорун берет алар. Ошентип чабып жүргөнбүз. Анан ооба, илгертен эми ат үстүндө жүрөсүз го. Азыркы Европа сырттан келген аттар көбөйүп кетип атат го. Анан кыргыз жылкы азыр эми келечек кимисиники дейсиз азыр эми, мисалы келечекке кайсы аттар жарайт? Кайсынысы пышык сиздин көз карашыңызда? Менин оюмча баары племенной кылса керек, себеби ал жукалык кылат. Деп ойлойм да. Калак болсо керек. Биздин өзүбүздүн мынау Кыргыз аттарбы? Кыргыз аттарына жетиш кыйын болуш керек. Ала себеби баары эле аралашма да. Жукараак ушу биздин чаап жүргөн малдар эми болот эле, азыраак болот эле, бирок жукалык анча чабылбайт эле. Азыр эле эми көбөйүп кетти, билбейм. Мен өзүмчө ойлойм ошондой эле. Өткөндө мен Ростовго улакка бардым десеңиз ооба. Биринчи күнү кыйын болду али, ошол жактын али чоң аттары. Бирок үч улак катар болду го. Үч улактын жалаң кыргыз аттары чуркады да чарчабай. Ооба. Ошо сиз айтканда дагы жан бар экен дейм мен өзүмчө дагы. Ооба, ошондой эле мен өзүм ойлойм ошондой. Ал аралашма ат баары немеге мынау нак өзүнүн кыргыздын атына жетпейт. Аларды эми кылуулуп, карап, эс алдырып чабыш керекпи? Ал дамыттырбай, дамын кечпей чапсаң Жүрө берет, э? Жүрө берет. Анан ошолорду биздин мисалы кыргыз бээлерге койсо кандай чыгат? Кандай? Кыргыз бээлерге аргындаштырса балдары кандай чыгат аба? Жакшы эле чыкса керек анда, себеби эме болот го. Аралашат да? Ооба, кан аралашат деп. Жакшы экен. Ошо Сулайман палбан жөнүндө дагы көп угуп жүрдүм эле, бир 2 жыл мурун Өсөр абамдын тоюнда көрдүм. Азыр деле чоң киши экен. Ооба, узун. Жаман здорово. Кангал. Кангал адам эле, эти жок эле. Кыйын адам эле, молодец, ага тан бериш керек. Бизге келип дагы чаап жүргөн эле. Ал ким бирок бу? Ушул шакелер кулакты болсо керек эле. Андан эм чоңбу ушундай. Чоңбу? Андан эм чоңбу, а? Ушундай да. Өзү кызыл суудан болот экен го, наркы кара суунун эмесинен. Түбү. Түбү кара суунун кызыл суунан Ооба. болот экен. Анын түбү каякта экенин билбейм. Себеби ошо Өзбекстанда ал жашаган да, ошо Өзбекстандан бияка өтүп келчү эле бизге. Ошол мен дагы жана палбандарды сурай берем го аттарды. Айтышат да, ошол Өзбекстанга бир той өткөрүп, анан ата журтума кетем дейт экен да кызыл сууга. Ошондой жерлерин угуп калды. Бирок молодец, жакшы адам эле. Жакшы чапкан дең. Жакшы чапкан. Нак өзү күчү менен чапкан ошондой. Таза дең, э? Таза. Андай палбан жок. Жок. Өзбекстанда ошондо күчтүү улактар болчу эле. Азыр күчөп кетти. Азыр андан бештен күч алып кетип турган. Бирок ошондо деле бирок основной атты бизден алып турат эле. Ал малдан чыгат жок эле алар. Кийин анан кийин ошо чабылып улак неме болуп кеткенден кийин биздин чоң аттарды полный эле Өзбекстан алып кетип калды. Бул жерде пулга кызыккандар полный эле сатып бердик да. Чоң аттардын баардыгы дадыл аттар, биздин кыргыздын аттары ошол жака кетип калды. Бир алдын ошол жака кетип, ал эми мынау союз распад болбой жанагы неме таркаган маалда кичине кыйынчылык болду биздин Кыргызстанда. Ошол маалдарда ошо жакшы аттар кетип калды. Анан кийин, э? Анан Бу кең колотто. Кең колотто. Кең колотто экен. Кудай айтмай го. Ошо чукур демек кичине угуп калдым чоңдорду. Ошо чукурду суроону бере албай атам мен. Ошол жерде. Нагорный чукурду айтсам айтпайт. Ошо көбү немеге алмаштырып алыптыр Шаркенекеге. Көбү ошону айтат экен да. Бирок мен Акмат Ошо Сулайман Акматтын кайнысымын да. палбан менен болгон окуя айтылат азыр. Мен жездем, мени сиз айткан да. Акмат жездем. Мышака деген да. Ошону өзүңүз бир тактап айтып бериңизчи. Ошону айттың. Ошону баятан бери тегерет айта албай атат да. Палбанды дагы эми баары алиги местный кылат. Ошону айттың. Ошо чаап калып, чаап бочканан торпок деп калды. Анан эмне болду билбейм. Мына Шамыр палбандын атына минип калды. Сенин атың дейди. Мен же улакка сен жыгылып калдың кайсы, э? Аттан түшүп калды Шамыр палбан тамак дегенде. Анан жүгүрүп жетип мен миндим. Мен минип неме кылганда Сулайман палбан салып калды, жетип. Салып калды. Эми аңда турабыз, аңда тир неме ушундай эки бут ушундай тир ушинтип турат. Сулайман палбан аркабызга карап тарт дегенге күчтүү адамдар бар. Анан кийин Шабыл палбан жөө кала жүгүрүп барып, чаар аркасынан тартып. Ал эмес я. Аң таргандан кийин ал түрмүш турган аттай шарт тура калып чыгып кетти ал. Анан нур таштадым. Ошондо мен катуу капа болуп жүргөнбүз деди. Ошо мага мен сизди уктум да. Бирок. Аны неме кылбай туруп. Ооба, жашырбай эле. Азыр сурасаң, азыр айтып берет. Ушу палбан аңтарган да ошо. Аңы айтты, кең болот, аңда болгон улакта. Аны мына мен айтам. Аны мен айтам. Мага айтайын. Ооба, Пазыл палбан улак берип, Ошо берди беле? Ооба, Шамырдан Караты менен Нымыш эке торбок ашырып алды. Өзү Мухтар эке көтөрдү эми эле эрмек атып берип, анан кандайдыр болуп түшүп кетип, анан Мухтар эке ошо жашай деле кылган экен деп болсун. Анан бул кетип атам. Мындай түшүп эле мондай неме болчу. Бияка кетсе кетип калмак да. Не болду бул палбанды? Неме басты, ушу жактаган бойдон өргө наракка ат жүгүрүп кетти эле. Бир маалда Сулайман аке келди. Шуну келип эле кетип бойдон алып ошенткенде. Ал өйдөгө карап моду эле да, 70 бала төрт аяктап. Жылбай калса, Шамыр алдымда эле камчы менен желке бир коюп эле монду. Кайра кайра унун моюндан кайра деди. Барып эле моюндан ушундай кайрады. Кайраганда ат пат кошоп мондай менен келип, ат мыняка кетти. Сулайманым аңтарылып, мыняка түштү аттарын. Алдыда аттар бар көп. Жалгыз аяк жолдон өтүп кетип. Турганда мен туш келдим да дагы. Не деди, о талаға өскен жалгыз шыбактай кыласыңар го, таңдан жас кетейт эле. Э, жо, аксак, мен эмес, мен эмес. Кое бергиле. Аркадагылар, бул эмес, бул эмес деди. А кылгылыкты кылганы буга. Дегелер башка деп. Ушундай болгон, ушундай болгон. Бирок автор өзүң десең. Уюштурган. Мен эмес. Я уюштурган. А бул палбан адамдар анча түшүнбөйт. Мен муну алиги немесин, шапкасын ал дедиң. Бул көрдүңбү? Эмне кылды? Ошондой болот. Айткан адамдын немесин, шерттигин айткандай. Я бирок Сулайман аке катуу палбан эле. Кан бериш керек бала. Ошо Өзбекстанга барып Султан акени али жердатып алды, карат менен жерде. Бирок тежелөө. Ошо тийип калды. Ал убакта эми тердиктер кыргызча да билесиң го. Ал дардар болуп калды эмесе, келгенде мындай кылып кучактап, тердикти кошуп, билектен кармап экен, ал көтөтөт. Кайра жерге келсе басып жатып калдым. Басып жатып калсам, ана мындай мындай кетти эле, көтөрүп салып алып апарып таштап. Келесиң. Мен багы эмеске жаш балага э палбан дейт, мындай эле. Э палбан, жипке салбагын дейт. Көзүм алайын. Күндөр өткөн. Каңгал адам эле да. Карап карап койду, анан неме кылды. Бирок ошо алган улагын колунан алганды кайтарган мен. Ал мунусу бар, Бекболот натурлу, Бекболот ажынын. О кызыл тууда. Анда улашканда эле Ураттан коркуп Уларбектер алды. Ушундай эңилсең, баягы турган ат дайым урдагдай көрүнүп. Негедир кылжыйып аркага кетти, ушундан аркага кетти. Улакты кармап тизеде турам, карасам шамырдай тип турса. Сулайман, Сулайман, эңилбейсиңби дедим. Ал эңилген эми, жок, узун нерсе. Ошо бойдон эле бир колун алып туруп эле мындай салып. Кайда ярап ошо менен кетти. Кайынан кутулган вообще. Сулайман палбандай кем. Тан бериш керек. Сулайман аке, Бегой аке, Бегой акеге, буларга. Анжанда ошол стадионду ачты. Тан бериш керек. Абдурахманга үчтөрүнө тан бериш керек. Самидин палбан эңиштен абсолютный чемпион болгонбу? Жок. Малында болгон. Малында. Абдырахман палбан күчтүү болгонбу? Абдурахман палбан күчтүү болгон негизи. Самидин ака рамалык чабандоз болгон өтө. Самидин аканы мен угушумда ошо сынчылар сындатканда ошо Капаш аканы, Кененбай аканы, Тыныч Алини, Бегайларды баарын сындаган экен да. Анан кийин Самидин акага келгенде айткан экен, ол бул бөрү, бөрү деген экен. Бул эч качан кайтпайт мындай деп айтканын уккам. Мындай анан мунун немесин ушу негизи Бегибайга да жакшы эме айтты. Шаршен аба, жанакы Абдырахман палбан аба экөөңүз Болотбек абанын аты торпокту басып алганда камчы сап менен путка уруп, чачы байлап. Кайта кайта айтып тура бер, азыр мыйтия сөгөдө. Жок, ошону айтпасаңыз, менден дагы көп сурашат да ошону. Бул эмне баскан бойдон жылдырбай беле бутуна. Ушуга таң калат баары. Ал мындай эле. Мына улак болсочу, улак болсо эки буту менен ушуну басып турат да. Үйрөткөндөй. Мына бутун урсаң, мындай кылат дагы, мына калганда пайда носуна мурдайын. Экөөң эки жактан урганда кайра мына менен басып алат да, ушундай ат эле. Анан ошентип бизде болгон, ана палбандар эми атын айтпай эле коеюн. Эңилип эки жактан уруп ушу көтөргөн. Бут ушундай кылып эгер кашка атын же өзү келип жатып алат болчу. Палбандар берип Аке, алың атыңызды, аке, алың деп анан жаган болот эле. Жок, ошол таң калыштуу да, ошол торпокту такыр алдырбачы экен ошентип. Алдырбайт, ушу бирин урсаң бири коет, бирин койсоң бири коет. Торпок жок болсо өзү изилдеп барып кое алат. Анакей. Бар эле. Маска. Мынакей балык бар эле. Ассаламу алейкум. Салайлы, а? Сөрүгө отуруп бир сүрөткө түшүп коюш керек экен, келмек. Оны эрге аксакалдар чогуу. Макалек менен капарга келелерди тартып. Иман Корея. Бүгүнкү ушу аксакалдарга чай берип аткан ушул Ыман ака. Үчөө капар менен кызматта. Кызматта. Бакы какы кызматта Нөкө Капар палбан. Капар палбан менен Нөкө палбан биякта. Молодец, Али атам өлсө дагы атамды көргөн өлбөсүн дегендей. Өмүрүң узун болсун. Мына Шашан акелерди алып Өмүрзак акени айтып өттүңөр, раматылык болуп кетти. Өмүрзак акени ham өтө жакшы неме кылат да. Ой дегенде о киши дагы турат да та. Балыкка дуа да. Каласын капар менен немеге тартып. Мына аксакалдар сыйлап аткандарды көрдүңөрбү? Үлгү алыш керек. Жегине чалып калды ман. Ман чалып калды. Мына үзөн күрөш. Акелерибизди топтодук, машина бириктирип отурабыз. Булар илгери эмгек сиңирген таза палбандар да. Ушулар болгондун, а? Мына жаштар барктабайт. Эми 9-10 бала. Үзөңгүлөш десең, олар мени сыйлоо да деп. Нүкү, э? Үзөңгүлөш болуп калды. Мына нүкү үзөңгүлөштөрүн. Бир күн Бишкекте чогуу жатып эле. Ошо эми силер азыр мындай атпат салып аткан адам сүйлөп, бул илгерки Нүкү үзөңгүлөш. Жакшы окшойт. Олар мени сыйлоо. О Бишкектен бери апар үзөңгүлөшүн тойлорду таштап. Силер Ооба, неме болуп келди? Бизге үзөңгүлөш болуп калды. Амыр менен неме? Жерде Шаршем, мен, Нүкү, Капар, Куртой бар. Үзөңгүлөштөр. О, дагы көп бизден балдар бар. Шамыр ака түнү жатабыз да. Нерттенип эшикке чыгып кеттик. Жарым саат болуп кетти жок. Нүкүдөн Шамыр ака эшикке чыгып кеткен бойдон жок деп бери чыгып карачы деп. Десем, аха деп кетип калды. Не болду деп түнү менен нерт болуп чыкты да. Али эгишпей калыпчы. Төөгө таштаган деп атасыз го Максат ака. Ошондо жанакы атыңызбы? Кашка эме сара. Сарала бар болсо. Саралатын бар эле. Хан уруктанбы? Өзүнүн баласы. Аныр ошо. Төөгө ташаган. Токой экен той. Анасынын атынан келип калган болчу. Кийинки ат менин атым эле. Токой экен тойдунабы? Баршанын атасы эле. Өзү биринчи. Ким тоюнда ташаган? Ашиев Абдрахман экен. Эме, Кубарбек той бергенден таштады го тойду. Кимдин аты? Айжан, ошол жылдары яман төшөгөн сөйлө. Азыр эми буга чейинки аттарды сурап эле жүрөбүз Нокендеги аксакалдардан да азыр. Мындай сайып мындай Азыркы маалдагы абалар, азыр аксакалдардын көз карашында азыр Нокенде кайсы аттар мыктылык кылып атат аксакалдардын көз карашында азыр айтыңыздарчы. Нокенде жакшы аттар азыр. Азыркы Аралашып форма деген Шамыр экөөң аралашып жүрөсүң, макташып жүрөсүң. Бизге сал. Азыркы убакта ошо бизде азыр Салмырбектин аты бар да. Санчо деп баласы чабып атат, крутой. Жакшы жарап атат. Таза, уругу таза, жакшы ат. Багуусун дагы келтирет Салмырбек. Салмырбектей анча мынча адам ат бага албайт мындай кылып. Карай албайт мындай кылып. Бул ортодо жок. Ошо баккан адам да айтыш керек, баккан адам башка. Ооба. Орозо эки эле адам бар, бир аксакал. Ооба. Адамдар бир атты бага албайбыз өзүчү. Бир атты бага албай. Талапкерлик эмеси да бар экен да Салмырбек аганын. Азыркы күндө дагы төртөөнү кармап турат бул. Төртөөнү багып турат. Жакшы. Да, 5 атка чейин айтыңчы. 5 атка чейин Нокенин 5 аты. Сарсен айтсын, Сарсен айтсын. Аксакалдар, силер билесиңер, силер көздүүсүңөр, көзөмсүңөр. Илгертен аттын үстүнө келет. Бу Нокендин аттары бардык карапайым, бардыгы жүгүрө берет. Алмардыкын айтпай, мына Максаттыкы бар. Жүгүрүп атты. Мына Нүкүнүкү ого эле көп. Жок болуп кетет, дагы келип калат. Ушундай. Самыр балбан да мынагы Ымыш ака бир аккуланы багып атат. Самырдай кылып алети багып атат. Эми муну эми быйыл аралашып калды, эми быйыл биз дагы Алла жардам берсе көрөбүз. Жымыш болуп чыгып калабы дагы. Бардыгында бирден аты бар да. Мынча ака да бар, Тәрімбайдан алган досунан, Жалал. Ашылар болгон. Сен алган өзүнүн аты бар эле, чоң ат, али торат. Ооба, көргөм турат. Сатып жүрдү былтыр. Бар. Ал жакшы көп аты бар. Бул аксакалдар атсыз тура албаса керек дейм. Атсыз тура албайт. Бардыгында бар, эми айткысы келбейт да булар. Эски адамдар. Бирден экиден аттары бар. Капарда бар, до свидания. Жок эмес. До свидания. Жакшы аттар көп. Жакшы. Секин-секин чыга берет экен, айланып, а? Бирден эки. Жакшы аттар көп бизде дагы. Кудайга шүгүр. Жана комментарийге жазып калышат, кожолаттыктар линия эле дей бересиңер деп. Ошону кандай дейсиз? Линия туура элеби? Линия негизи туура. Мен линия дегенде жана айтып бердим, Рабком Көптүн балдары. Мына мисалы үчүн мен биринчи эле неме алганда Улаш ака чаптырса Рабком Көптү мен жакшы элем. Анан кийин анын баласын Ымыш ака чапты, Шалпаң. Тору Шалпаң дагы ошо Рабком Көптүн баласы да. Андан кийин Абдырахман ака да бир көк жүрдү. Ошо да Рабком Көптүн баласы. Неме дагы Эрмекке сатканда Рабком Көптүн баласыбы? Алкок атпы? Ошону ийлешет алда. Башка жакка кетти. Ал экен, кара келатмы? Мыктыр экен сатканбы? Гәндереге Абдырайымовага саткан кара бар. Ооба. Тосколдон алып түшкөн. Ошо карагер. Ошо карагер дагы, ошо карагер дагы илешет ошо. Негизи дагы кийин мынау дагы бир немеси могу Эрмекке сатты го кара кашканы. Ошо да Райымжан аканын бала атынын баласы эле, анан сериги. Анан мендеги ат чыкты Карат. Карат. Дагы кайсы чыкты Рабкомдон. Көп эле ат чыкты ошо Рабкомдон. Баягы Барпын 110 жылында таштаган атыңыз ошо Рабкомдон болчу. Карат. Бу тегеректе эң катта Польшанын биринчи агам минген да? Шамыр палбанбы? Баягы карабы? Карат. Герман деп. Герман. Шамыр абамын Германы казактардын арманы деп мен бир видеодо да айтып койдум эле. Неме ачтым дейт. Бекболот абанын кара кашкасын балдары. Бакы дагы какыбы? Ошонун уругу да. Кара кашкат өзү өтө чоң ат экен. Бу жерде кара кашкат чоң эле. Камил аканын боз аты чоң ат эле, эң чоң аттардан. Анан кийин Самидин аканын көгү, анан кара кашка сүт жакпа. Анан неме бар эле? Райымжан акада Сартору бар эле. Неме деп коелу ошону Далчак беле же? Ашердики чоң болчу. Келе атам го, лекин ол баш жактан этегине түшүп атам да. Ашерде бар эле жакшы ат, чоң аттардан. Бион беле? Бион нече эле? Бион. Улаш акада бар эле. Сапараттын атасы Карат эле да, неме Асланбактан келген. Шайык дегенби? Шайык. Чөмкелленин баласы да. Оо, ошонун баласы да бул. Улаш акада бар эле. Бизде баардыгында эле чоң аттар болгон, жакшы аттар. Сиз чапкан Каратчы, өзүңүз чапкан. Ошо Равком балдары ал да. Ушулардан кууп кууп келатат тең жүгүрүп. Ошол жерде баардыгында эле жакшы аттар, чоң аттар болгон. Чапкан чабандездер, ушул отурган аксакалдар, ушу биздин аксакалдар илгертен мындай жакшы ат үзгөн жок. Баардыгы эле жакшы аттар мингизди балдарына. Азыр мынау улап эле жаш балдар карап атат, а жакшы аттарды ушулар. Нөкө, ана Капар, Бакы. Жакшы аттар бар буларда да. Азыркы сайыпкер Какы, а? Какы. Какынын бакысы. Капарда до свидания. Сатып бердим аны. Кеттиби? Кая, Өзбекстан? Казакстанга кетти. Казакстанга? Казакстанга кетти. Жакшы, атыңы жакшы чыгарсың аякта барып. Эми даже жүгүрөт. Жүгүрө турган. Бизге болсо эмне бар, ушул жерден Согу берейинби? неме Майсайга качан барган? Өкөм алып кетчи. Палбан патаны ала турган болду бүгүн кечке. Жүрөсүңбү? Берип коеюн сразу. Бак, какын эмне кылтасың? Как айгырда ака. Айгырдабы? Берки голосторчу? Болот үйдө курукта. Курукта эле. Канча бейге коюлду как? 10. Мактайлама. Бергенде мактайлы. Акана кара жал сары болгон. Шага экенин аты эле. Илгерки мына палбандар айтып кеткен аттардын катарында ошо Иманды чоң атасы Мана акен Саргашкасы болгон. Саргашка менен ушу Максат палбан бүтүн баракка таанылган. Мана акен даяр кылып күн түн турчу. Чабандар чапкан пайда. Жонун неме урпактары да баягы немеге маралдар кетип, Иман ушу бизге жакшы чай берип отурат да. Кудай ушулар жеткирсин. Ал Карагашканын линиясы Өмөр абанын. Нар жагын билбейм. Гүл Сараптын уругу да. Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов жазган Гүл Сараптын уругу. Ошонун уругунанбы? Ошол атты китепке жазганбы? Ошо китепке. Ошону толугураак айтыңчы, аба. Ошону айтып бериң, аба, толугураак. Гүлсара. Китепке жазган экен да. Анан Ирамалик Өмөр акам атамдын укасы болгон да. Ушул Чыңгыз Айтматов келгенде сен баягы китепте жазган атың могу ушу ат деп мингизип койгон экен. Жазып деген экен өзү мурунан. Дегенде бирок салыштырганда ошо Саратка туура келген да, Гүл Сары болуп. Анан мингизип койгон эле. Ал маалда ошо райондор анан алып кылып Түшүн майрам болчу. Алып кылып кайра өзүнө кара бактырган. Өзү багып минген. Ал кеткен эмес Чыңгыз Айтматов. Ошол бойдон ошол жерде калган ал Сарат. Мажын тораты. Торчикпи? Торчик. Торчик ошондо ошолордун уругунан болуп калабы? Нүкчекан жылкысынан чыккан ошонун атасы. Ошонун уругунан болот ошо. Таза экен да, бардыгы сары, а? Небере чебереси да. Сары, а, бар жок. Азыр мына Адилдеги кашкатам ошол Сараттын уругу. А, ошонун уругу тура. Баягы кашкатпы, мына Адилдин кашкаты? Ооба. Бул Нурчек ал атасын сатканда тайында 40 миң. Якут Талант Сараттын балдары, а? Сиз саткансыз 40 миң, а? Мен саткам. Эч качан Мәждаван аты. Нокеге о итар салым ошо Нурчик палбан болот. Жакшы аттарды алып келди. Жакшы мына Марза, Сарсар дагы азыр Адилде эми жүрөт ону тогорот. Кашкаты. Бүтүн бул дагы көп аттарды алып келип, кулун алып өстүрүп, жакшы сатып, элдин абырын ала турган аттарды алып келип, жакшы көлөгүнө пайда тийди мунун дагы. Бейин эрте кылганда Нурчак, а? Бейин эрте кылып, кымыз саап. Бедеден мунун сайыпкерлиги бөлөк да. Ооба. Чыгарышты. Баягы чапкан палбан көрүнө берет, атты аркасына даярданган көрүнбөйт да, экран артында дегендей да. Саяпкердин мээнети чоң го. Ушу экөө балдарын экиден аттар бирден багып отурушат. Багып отурушат азыр. Неме Максат мактаганча бар да. Мейлис минген бирөөнүн башка аттагы оңотсоң ат эмес эле, э? Андай экен бирок. Эмичи. Сиз ушу балага дуа бере берели. Анан кийин турганда шарт кылып кетебиз. Турмуш ордуңуз. Нуман бери. Нуман, уулум десем ам болот, укам десем ам болот. Эми ушунчалык дасторкон жайып атасың, ушунчалык ниет кылган экенсиң, ушу сен жашыңда бизди көргөн экенсиң, ушунда. Мына эми баракатка жетип, мына мыягы те биздин жете атабыз көрбөгөн жерлерди көрүп келипсиң, молодец. Бул Кудайдын бергени, бул дагы. Анан эми дагы сага чың ден соолук болсун, балам, кошконуң менен кошо кары, өмүрүң узак болсун, бактылуу бол. Ушу бала чакаңдын ызат урматын көргөнгө Кудай жеткирсин сени. Ушунчалык дагы бир айтайын, ушу жайылда турганың ушу ушунча калгандарды бир нерсине келбеди. Рахмат айтам сени, ушу ушунчалык мына аяк биякта жүргөн неме өскөндүгү, ушу цивилизация, мындай аң сезимиң өскөндүгү. Молодец, ушул немеңенен айырбагын, балам, тапканың өзүңө буйрусун, жакшылыкка буйрусун, бала чакаңа буйрусун, ашып калса монтип урук тууганыңа монтип жакшылыкка буйрура берсин. Момин, а? Жакшылыкка. Эмнеде жумуш мында жумуштаган сүйлөп кетти, мына жогоруда жакшы сөздөрдү айтты. Мен кудай кааласа мына палбандарды мындай дуа салайын деп чакырган экенсиң. Мен кудай кааласа булардын дубалары кабыл болсун, тапканың баракасын берсин, келин менен бактылуу жаша, бала чака балдарың, кыздарың ылайым көр. Кудай кааласа жакшы ниет кылган болсун, ниеттериң кабыл болсун, ниетиңе жетип, кудай кааласа дагы дасторкондорду жакшы салышка аракет кылып, эмне дейт, эл мекен бактылуу болгун, а жакшы жетсин ниетиңе. Айтайын, мына оглум, ушу көпчүлүктүн жакшы тилектерине кошулабыз. Кудай жеткирип, атын уксаң жаныбатсаң бир адамдек палбаны дагы ушулар топтоп келип, мына сенин атыңды жакшы угуп атабыз. Бул жерлерде жакшы үйлөрдү алып, сойларды кылып, жакшы шартыңды оңдоп атасың. Эл журтта эле сөздөр бар ушундай деген, жакшы, рахмат. Анан эмне демекчимин, эми муну топтогонуңа Алла ыраазы болсун. Атаң эми жакшы адам эле, тагы мына улакчы болгон ушу устаттарыбыз болгон, бизден ушу Абдырахман эке, Булмуш экелер баардык устаттар болгон, аксакалдар жакшы болгон, ушулардын баардыгын эми тарыхта кала турган иш кылып атасың. Кудайым ойлогон тилектериңе, максаттарыңа жеткин. Мына дагы Кудай жеткирип, тынччылык болсо, өмүр берсе, жер той кылсаң, башка кылсаң, Алла ыраазы болсун. Дайым ошол ийгиликтериң, ошол ойлогон максаттарың ишиң ашсын. Каерде болбосун, тынч болуң, гүзөр жол болсун. Рахмат, айтканыңар келсин. Мына алдыда аксакалдар жакшы сөздөр сүйлөп кетти. Мына укам өмүрүңүздүн ушундай дайым ошо жакшы жакшы баардыгыбыздын башыбызды бириктирип атат. Эксан алуучу эмес, эксан берүүчү балдардан дайым эксан берүүчү балдардан досторуңа рахмат. Омин ушу. Ажы болгондо аты менен берет. Максат айда. Максат айда. Бир дуа бериң. Ана омен, мына ошол жогоруда айтылган тилектерибизди Кудайым кабыл кылсын. Мына ошо ыман келин экөөңө дагы бактылуу карлыктын доорун сүрүш насип кылсын. Эл арасында, журт арасында жүзүң дайым жарык болсун. Уул кыздарың бактылуу болсун. Тапканына Кудайым баракасын берсин. Мына ошол аксакалдарды сыйлаган чакырыпсын. Сен сыйласаң, Кудайым жаштардан сый көрөсүң. Ушу жора жолдошторуң, досторуң менен дагы ынтымактуу болуп, дайыма эл арасында, журт арасында жүзүң жарык болуп жүрсүн. Не дейбиз, ыман, мына ошо акелердин айткан жакшы сөздөрүнө кошуламын. Алакан жайып турабызбы? Алакан. Амин. Тилейм, максатыңа жеткин. Апаң бар, ырысың бар, апаң жакшы сыйлагын. Эненин таманы бейиштей бар. Эжем жакшы сыйлагын экен. Бактылуу болгун, балдарыңын сый урматы көрүп, жакшы доорду сүрүшкө Алла насип кылсын. Рахмат. Жакшы. Ушу палбандарга бир. Кызмат кылган балдарга бир жакшы. Нурчайга бир сүйлөп койдум. Нурчайга. Мына укам, ушу сен канча бизге неме кылсаң, ошончалык сага Кудайым ырыскыны сага берсин. Келин экөөңөр тынч болгула, ушу балдарыңар жакшы жакшы кыргыздын керегине жараган чыган балдардан болсун, жакшы окуш балдарыңа. Балдарыңа биз эмес, мына эл деле көрүп атат, телевизордон күрөштөн алып атат, наркы беркинен алып атат. Жакшы, ушу кыргызга жараган, элге, кыргыз элибизге жараган чыган жигиттерден боло берсин. Өзүң бактылуу бол, келин экөөң тынч болгула. Жакшылыктарың бар. Нүкү палбан, мына азыр жаштардын эмеси. Бакалек Саяпкер, Капар палбан, ушуларга бир жакшы. Дуа кылып койсоңуз. Иманым эмне? Жана дагы айтып кеттик, азыр да кошуп эми отдельно айтайлы эми. Имандын достору мына Капар, Үкөлөрүбүз. Жолдун жакындары. Үзөңгүлөр. Туура. 5-6 жашка чейин боло берет. Ооба. Негизи адам көңүлү. Анан эми ушу силер дагы, ушу чоң рахмат силерге дагы. Өмүрүңөр узак болсун. Амин. Бактылуу болгула. Кошконуңар кошо карыгыла, үйлөнелериң үйлөнгүн, Кудай өмүр берсе, ушу жакшы жерден ата кылсын. Тынч аман ушундай жакшылыктарда кызмат кылганга Кудай жеткирсин. Амин. Тапканыңа силерге жакшы кылып. Жакшы дуа берип. Тезде бериң эми. Эмнеребиз, а? Карымбай. Имам жакшы бала экен. Карымбай ушу бизди сыйлап, иманды сыйлап келтирген. Эмне дейбиз? Кошконуң менен кошо карыган. Бактылуу бол, баласы балдар, сакалдарың менен тынч бол, балдарың илимдүү, билимдүү болсун, бактылуу болсун, а? Амин. Кылган мээнеттериң ушу элдердин муну жакшы ушулар насип атасың. Ушулардын алкыштары, ажаттар жасасын, ушулардын алкыштары тийип, ушу кылган ишиңдин баракасын берип, айткан дегениңден бол, ушу жакшы Өнөрүң өркүндөй берсин. Өркүндөй берсин экен. Ооматың берсин. Амин. Жарап жүрөр. Рахмат, ага. Ыраазы болсун, иман. Капасыздыктар болбосун, а? Адам кулак тиктей берчү эле, өзүбүз тиктей деген. Бүгүнкү кызматтагы жигиттер ушул үчөө болду. Жигиттер. Аксакалдын дубасын алышты. Өзүңөр сөзүңөрдү кошуп койгула, балдар. Аман Кере ака ушу Нокен Нокак палбандарын чакырып, бүгүн ушу сыйлап, ошо келдик кызматка. Булар өмүрү узун болсун. Көп жашасын. Тамам. Иштерде ийгилик. Ассаламу алейкум. Ушул ака карьерада иштеп жүргөндө ниет кылган экен. Ошо аксакалдарга чай берип, ушул эски булак чапкандарга деп. Анан келип бизге чай берип коелу деп. Болду деп кызматта турабыз биз, кудай кааласа. Аман ака молодец, Алла ыраазы болсун. Мындай чайды аксакалдарга берсең, кем болбойсуң да. Ар дайым катасын айта бериш керек аксакалдар. Баарын сыйласаң. Тең пейил кетпес давлат. Амин. Жакшылык болсун, аманчылык болсун, Кудай берерин унутпасын. Жакшылык, аманчылыкта ушундай жайыл дасторкон үстүндө Кудай бири бирибизди көрүшкөнгө Кудай жеткирсин. Кудай кааласа, бир Элге. Эл журт. Кара, жамаатыбызга дуа. Бергиле, ага, силердики де. Айлы. Амин. Алалы эли жүрүс аман болсун, тынч болсун, эли катарында бир тынч болойлу. Амин. Кудай эми, Кудай атаган экен, ар кимге ар кандай жөндөм берген. Палбаныбыз бар экен, спортсмендерибиз бар экен. Баардыгына ушу ийгилик. Кудайым ушундай ак досторконго жолугуп, жакшылык карыларга жакшылык карылар сүрүшүп болсун, жаштарга оомат берсин, ушу жакшы жакшы ийгиликтерди алып келгин. Амин. Амин, Аллаху акбар. Кудай кааласа, бир ниет кылып койдум. Атамдын ашын берем. Ушу Нокенде эң чоң улактардын бири кылып туруп өткөрөбүз. Молодец. Ана шамал ошого жеткенге. Жакшы тилектер имамга бер. Туруң, тага. Тилеген максатына. Эч качан жамандык көрбөгүн, тапкан тукканың өзүңө көр. Дайым жакшы. Аксакалы жалактары биз кызмат кыла берейли. Кечке чейин турасыңар, анан кийин Көп эле турабыз. Бактылуу, биздин кулагыбызга келип, бизден Кудай бизге насип кылсын, жакшы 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 ниет кылып, ушул ниеттериңе жет. Өмүрү дагы Кудай берен унутпасын, өмүрү узак, келин экөөң ушу жараткан балдарыңардын дагы ызат урматын көрүп, бабыйып, ушу бабыйган аксакал болуп. Байбичең байбиче болсун, жакшынакай ошолордун ызатын Амин. Кудай жеткизсин. Тынч аман болгула. Токтоп турбай дагы. Мынагы эми баардыгы мактандык, койдук, чалдар мактандык, жаштар мактандык. Азыр эми мынагы баардыгыбыз мына нары бери жетелеп, ай-пай деп турасың. Биздин аттын качкасыбыздай Нүкү палбанга бир жакшы дубаңызды бериң. Улууну урматтап, кичүүнү заттап, ушу бир жыйында немеде эми бул эл башкарып неме кылаткан болуп калды. Ушуга бир жакшы бата бериң. Негизи туура эле ушу Нүкү палбанга дагы мен баягы отурганда эле айттым го. Ушу мен кулдуңа толгон ушул палбан азыр ушунча ушул убакта азыр настоящий время э. Балам, ушу өмүрүң узак болсун, сен дагы тапкан ташыганың өзүңө буйрусун, жакшылыкка буйрусун, ушу элдин адамысың, элдин немесине ушундай наалат кылбастан только алдыга чыгарып жүргүн. Кошкону менен кошо кары бактылуу өмүр сүрүшкө Кудай жеткизсин. Рахмат. Майли, болду. Рахмат, үкүлөр. Болуп турмадыңыздар. Жакшы барыңыздар. Болуп турмайлы, ооба, жакшы барыңыздар. Болуп туруңуз, майли. Болуп турмайлы, Шамро. Болуп туруңуз, ооба, жакшы барыңыз. Майли, ооба. Болуп туруңуз. Тынч бол, аман бол. Сен Майли, ооба. эл журтуң менен жакшы. Болуп Тынч турмайлы. болгон, жакшы жүргүзсөң. Жакшы. Ооба, майлыңыз, жакшы барыңыз. Болуп туруңуз. Жауап кой, а? Кашык берип калган дейт. Табакты мындай кылып туруп аштым, анда экиге бөлдүм. Карым. Эмне кылып? Макалдар. Onun лопаткасын карасаң, азыр күйүп жатат. Мүмкүн. Россияда о сырттан чыга берип салат. Ошондочу ушу кишинин мындай кыйындыгын көрдүм. Маалыматсыз да. Экен атактуу палбандар Максат палбан, Салмайбек Айштам, Дагы бир неме экен. Шаршен палбан, Омушака деген палбандар. Мурда каякта жүрдүң эле, мани? Ашыр ака, Нурчу ака. Чет өлкөгө чыгып кеткен боюнча келип кеттик. Кореядасыңбы? Ооба, Кореяда жүрдүм. Ким эле Кореяда? Вьетнамда жүрдүм. Өзүң эле жүрүп атасың же келиниң да ошол жакта? Жок, келинибиз азыр барып келди. Мынакей машинени дагы токтоттук эле, келип калдык. Нүкү палбан. Болду, жерден кайта беребиз. Мына келдик. Палбандарды мына сыйлап, батасын алып, баардыгы узатып, мына акыр Я бисмилла, мынаны ачып кой. Нүкү, болуп тур, иним. Майли, ака, түшөм, ака. Болуп тур, палбан, а, тынч болгула. Болуп тур, иштериңе ийгилик. Рахмат, ака. Майли, болуп тур. Болуп тур, майли. Кеттик эми, биз машинаны мыяка токтоттук эле.